Урматтуу айдоочулар, баса белгилеп кетчү нерсе мынакей, сол жака бергенде байкебиз чыгып атат. Сол жака поворотник бергенде бул байкебиз көп деле түшүнө бербейт окшойт, угуп атсаңыз, кечирип коюңуз. Сол жака бергенде грузовой машина сизге, ооба, түшүнөбүз, алды билинбейт, алды көрүнбөйт, аны жолдо жүргөн байкелер билет. Сол жака жүрүп атканда жол эрежеси боюнча деле солго бурулуп аткан машинанын обгондобойт. Мынакей, менин алдым азыр обзор видимость бар, алдымда эки машина келатат, анын алдында дагы бир машина келатат. Силерге көрүнүп атабы, көрүнбөй элеби? Ушундай маселелер бар. Бул байкебиз жетишеби экен? Мен оң жака поворотник бердим, поворотник берип, жээкке чыгып, скоростьту азайтам. Эмнеге? Анткени бул байке өтүп кетсин. Мынакей, өтүп жетишип калды, рахмат айтты. Ушундай сыяктуу маселелерди, байкелер, эске алып коюңуздар. Эгерде алдыңызда кетип бараткан жүк ташуучу унаалар сол жакка жандырып жатса, сол жака, анда обгонго чыкпаңыздар, байкелер, обгон чыкканга запрещен.